Ассалам алейкум, урматтуу Талас элинин тургундары! Бул көлмөлөрдө ар бир адамдын баласына жагымдуу болгон форель балыгы багылып жатат. Каалоочулар келип сатып алсаңыздар болот, килограммы 400 сомдон. Өзүңүздөр кармап, үй бүлөңүздөр менен, досторуңуздар менен келип отуруп, эс алып, балык жеп кетсеңиздер да болот. Бул жерде тапчандар бар, ашканалары дагы бар. Бул жерден кууруп дагы берет сиздерге. Дареги: Чыңгыз Айтматов көчөсү, 263, тактап айтканда, Жоомарт 3 унаа тейлөө, унаа тетиктер дүкөнүнүн огородунда жайгашкан. Ошол жерге келип кайрыласыздар жана ушул төмөнкү номерге дагы чалып байланышасыздар. Мен да бир 2 килограммдай балык алайын деп келген элем, сиздерге жарыя кылып жатам. О, машалла, караңыздар, мына быжырайт, мына. Охо, чоң чоң форелдер экен, а. 2 кило. Бирөө канча чыгат дедиңиз? Бирөө 1 килограмм да. Ошо экөө болот мына. Урматтуу жердештер, бул балыкта, билесиздер, витаминдер көп болот. Ошо кичине жас кубак витаминдерден да жеп турайлы. Биздин каналга подписаться кнопкасын басып, лайк басып, коңгуроону басып коюңуздар. Биздеги Таластагы жаңылыктардан биз сиздерге чыгарып жеткирип турабыз. Ассалам алейкум.